رمضان رمضان الخير هل كحبيب قد تجلى. مرحبا، أهلا وسهلا فيك يا خير الشهور. فيك ريحان السلام يستقي منك الكرام. كم علا فيك المقام، فيك نور وسرور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Алхамдулилла, Алла Таала Рамазан айында ушул куттуу айдын беркелеринен пайда алууну бизге насип кылып жатат. Бул күндөр өтө эле тез өтүп баратат. Алла Тааланын мээримдүүлүктөрүнүн, Алла Тааланын рахматтарынын айы болгон ушул куттуу ай өтө эле тездик менен өтүп атат. Бул чындыгында Алла Тааланын беришендиктерин, анын колдоолорун сиңдирүү убакыты. Адам колунан келишинче, мүмкүн болушунча бул айда көбүрөөк жакшы амалдарды, жакшылыктарды аткарууга аракет кылат. Ушул куттуу Рамазан айында айрым ушундай учурларда кезигет, ал Рамазан айынын кут беркелерин көбөйтөт, улуу даражаларга, бийиктиктерге аны көтөрүп салат, ошол беркелерди, ошол куттарды. Ушуга байланыштуу бүгүн мен бир хадисти сиздерге айтып бермекчимин. Бул хадис Хазрати Умар разияллаху анху, экинчи халифа Хазрати Умар разияллаху таала анхунун уулу Хазрати Абдуллах разияллаху анху болгон, аны Ибн Умар разияллаху анху деп дагы айтышат. Бул риваятте, бул хадисте Хазрати Абдулла ибн Умар разияллаху анху баян кылган. Ал киши риваят кылып айтат: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин бир топ сахабаларга Лейлатул Кадр, Кадр түн, Рамазан айынын акыркы 7 түнүндө көрсөтүлгөн. Бул окуя сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин тирүү кезинде болгон. Анан сахабалары ушул көргөн түштөрүн айтып бергенде, анда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушундай айткан: «Силер көргөн түштөрүңөрдүн баары бир нерсеге чогулуп атат да». Бул деген Лайлатул Кадырдын убактысы, бул мезгили, бул саат Рамазан айынын акыркы 7 түнүндө келет. Бир топ сахабалар ушундай өзүнүн көргөн түшүн айтып берген, өзүнүн жеке тажрыйбасын пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бөлүшкөн. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кимде ким ушул куттуу саатты, ушул мезгилди изилдөөнү кааласа, ал Рамазан айынын акыркы 7 түнүндө аны издеш керек». Бул Лайлатул Кадыр, биз кыргызча аны Кадыр түн деп да айтабыз. Кээ бир мечиттерден чыгарган эмелерде, орозо календарында жазып коет да, Кадыр түн баланчы күнү болот деп же баланчы түндө болот деп. Бирок акыйкатта шариятта же Куранда, же хадисте ушундай кайсы бир күндү белгилеген эмес пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы, анан анын сахабалары дагы. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бул Рамазан айынын өтө куттуу мезгили, куттуу сааты Лайлатул Кадр, Кадр түн деп айткан. Бул Алла Тааланын такдирларынын бири, такдири, өзгөчө бир Алла Тааланын кудурети ачыкка чыгат. Ошондо адам Алла Тааланын беришиндиктерин өзүнүн топтоо, өзүнүн сиңдируусу үчүн бир учур насип этилет. Курани Каримде дагы Алла Таала, Ал Кадр сүрөсү бар, ошол жерде «Лайлатун хайру мин алфи шахр», бул ушунчалык куттуу саат, ушунчалык кадырлуу. Ал 1000 айлардан урматтуураак, кадырлуураак деп Алла Таала айткан. Бул анын маанилүүлүгү, анын фазилети. Ошол үчүн бул Лайлатул Кадр ушунчалык Алла Тааланы беркелүү, Алла Тааланын нурларына, беркелерине толгон кече. Эгер кандайдыр бир инсанга ушул саат насип этилсе, анан Алла Таала бул саатта ага дуа кылуу мүмкүнчүлүгүн берсе, анда бул өтө чоң бактылуулук. Эми бул хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандайдыр бир анык, так бир кечелерди айткан эмес. Жалпысынан башка хадистерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуну Рамазан айынын так кечелеринде аны издегиле деп айткан. Мисалы, 21-орозо, 23-, 25-, 27-, 29-, бул так кечелер. Бирок ушул хадисте аны акыркы 7 кечесинде издегиле деп айткан. Албетте, чыныгы момун мусулман бул Рамазан айында Рамазан айынын кут беркелеринен пайдаланууну каалаган же ушуга ниет койгон адам бир кечеде ибадатка туруп, экинчи кечеде жатып калбайт да. Албетте, ал үзгүлтүксүз Алла Таалага күч кубат берип, ушул куттуу айда баштап койгон ибадаттарын, зикирлерин, башка Куран окуусун, башка нерселерин дагы өнүктүрүүгө аракет кылат да. Ошол үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуну бул кечелерде издегиле деп айткан. Бул дагы бир ар бир адамдын өзүнүн Лайлатул Кадр, Кадыр түнү да болушу мүмкүн да. Адамдын такыбасына жараша, Алла Таалага болгон жакындыгына жараша, анын ичи канчалык таза экен да, анын ички тазалыгына жараша ал адам Алла Таалага ибадат кылат. Алла Таала анын ибадатын кабыл кылып, анда эгер ушул саатты ага насип этсе, анда адамдын ошо калган өмүрүнө караганда ал бир тарапта, анан бул сааты бир өзгөчөлөнүп турат да. Мана ошол үчүн Курани Карим муну лайлатун хайру мин алфи шахр деп айткан. Ошо 1000 айлардан улуу, 1000 айлардан баалуу кече. Анан сахабалары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип, өзүнүн тажрыйбаларын айткан. Бир сахаба: «Мен баланчы күнү ушундай саат мага насип эткен», башка сахаба: «Баланча саатта, баланчы кечеде ушундай мага көрсөтүлгөн», — деп айткан. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошолордун баарынын тажрыйбаларын айтып, анан ушундай айткан: «Бул Алла Тааланын кут берекеси, бул Алла Тааланын белеги». Бир ай чын ыклас менен иман келтиргенден кийин, ошол иманга жараша аракеттенип эмгектенип келе жаткан момундарга бул Алла Тааланын белеги. Бул Рамазан айынын туу чокусу. Ар бир нерсенин чокусу, бир бийик даражасы болуп атпайбы. Рамазан айынын туу чокусу ушул Лайлатул Кадр. Адам өзүнүн дубаларынын акысын акташ керек. Ал Кудай Тааланын маңдайында туруп, ага дуа кылып, ага кайрылып жатканда, ошондой дуаны сураш керек: Алла Таала аны кабыл кылсын. Ошол эле саат, ошол эле көз ирмем, качан адамдын дубасы кабыл болсо, ошол эле көз ирмем бул Лайлатул Кадр болуп, ал адам үчүн бул баардык кечелерге караганда эң кадырлуу, эң берекелүү кече болуп саналат, анын жашоосунун эң түпкү мезгили. Ошол үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны так көрсөтпөй, баланчы кечеде ал саат болот деп айтпай, аны бир жума силер Рамазан айынын башынан бери Алла үчүн орозо кармап келе жатасыңар, нафыл намазын аткарып жатасыңар, фарз намазына Рамазан айга чейин дагы силер аткарып келгенсиңер, бирок азыр болсо Рамазан айында башкача көңүл дит менен ошону аткарып жатасыңар. Эми Алла Таала силерге ушул белекти койгон, ушундай бир саат бар, аны дагы издегиле. Мурунку 20 күндө эгер канча мээнет кылган болсоңор, андан да көбүрөөк мээнет кылып, эмгек кылып, Алла Таала силерге жашырып койгон ошол белекке жетүүгө да, аны алууга да аракет кылгыла деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Рамазан башталганда, Рамазан айына кирип баратканда ар кандай адамдар болот, ар кандай табияттар болот. Бир адам өтө активдүү болуп, аны аябай күтөт да: «Рамазан айы келет, мен ушундай амалдарды, ушундай жакшы иштерди аткарам», — деп. Кээ бири бир аз алсырагандар да болот, бир аз кайдыгер барлар да жок эмес. Андан кийин инсан орозо кармагандан кийин, нафылдарды аткаргандан кийин, тахажжуд намазына маани бергенден кийин, аны аткаргандан кийин ошол жакшы амалдар өнүгө берет да, өсө берет. Анда ушундай өсө берип, акыркы 10 күндүгү келет. Муну Рамазан айынын акыркы ашырасы деп дагы айтышат, акыркы 10 күндүгү. Ушул 10 күндүгүндө кээ бир адамдар Алла Таалага дагы жакын болуш үчүн, Алла Тааланын чексиз белектерине жетишүү үчүн, ага ээ болуш үчүн этикаф кылышат. Мечитке барып, 10 күн дүйнөдөгү иштерди бир четке коюп, андан уруксат алып, бир гана Алла үчүн, Алланын сүйүүсүндө өзүнүн ар бир көз ирмемин ошолго багышташат. Ошого арнап, Алла Таалага жакын болууга, анын жакындыгына жетишүүгө аракет кылышат. Анан ушул эле 10 күндө ошол Лайлатул Кадр дагы келет, ошо Кадыр түн дагы келет да. Ошол үчүн бул жөнөкөй нерсе эмес. Муну ошол тажрыйба бар инсандар ушуну дүйнөдөгү эч бир белекке, эч бир сыйлыкка муну алмаштырып болбойт да. Себеби бул мезгил качан адамдын ошол кылган дубалар кабыл болсо, мындан кадырлуу момент же көз ирмем кандай болушу мүмкүн? Ошол үчүн Азырати Айша разияллаху анха, мен айта турган кезектеги хадис бул Азырати Айша разияллаху анханын хадиси. Азырати Айша разияллаху таала анха өтө акыл парасаттуу инсан болгон. Анын бийиктиги, улуу макам мартыбасы ал өзгөчө болчу. Анан Азырати Айша разияллаху таала анха жакшылыктын түбүнө чейин, анын эң бийик даражасына чейин изилденип барып, ошол акыйкатты издечү да. Анын мисалы ушул хадисте Азырат Айша разияллаху анха айтат: «Бир күнү мен айттым: эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам». Ал сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды чакырганда, ага кайрылганда «Я Расулаллах» деп, «Эй Алланын элчиси» деп чакырчу. «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эгер ошол Алла Таала Кадыр түн деп айткан, Лайлатул Кадр деп айткан ушул саатты, ушул көз ирмем эгер мага насип этсе, анда ушул мезгилде мен кантип дуа кылышым мүмкүн, кандай сөздөр менен же Алла Тааладан мен эмнени сурашым керек?» Бул өтө маанилүү суроо. Себеби эгер адамга кандайдыр бир ушундай бир мезгил берилсе, бир улуу адамдын алдына барып, ага бир суроо берип, талабыңды коюп, андан бир сурагын деп айтсак, адам өзүн жоготуп салат да. Ошол эң олуттуу бир мезгил келгенде ал адам эмне кылышын билбей калышы мүмкүн да. Кээде аны тил да барбайт да. Азырати Айша разияллаху анха: «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эгер Алла Таала мага ушуну насип этсе, анда кайсы дуа эң олуттуу, эң маанилүү дуа кайсы экендигин мага айтпайсызбы?» Азырати Айша разияллаху анхага Алла Таала ыраазы болсун. Ал ушул суроо менен бизге, үммөткө бир өтө жакшылык кылган, ошо бир беришиндикти кылган да. Себеби чындыгында Алла Таала миң айлардан абзелирээк, артыгыраак бир кече деп айткан болсо, анда аны кандай пайдалануу керектиги бир өтө маанилүү суроо да. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй Айша, эгер Алла Таала сага ушуну насип этсе, анда ушундай дуа кылгын: эй Алла, сен кечирүүчүсүң, сен сый урмат тартуулоочусуң, сен кечиришти жакшы көрөсүң, мени кечиргин». Бул ошол хадистин, ошол дуанын көтүрмөсү. Дуанын сөздөрү арабча, муну дагы жаттап алышыбыз керек: «Аллахума афуан каримун тухиббул афва фафу анни». Бул дуада кандай дуа кылуу ыкмасы, жолу, жол жобо тууралуу дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге үйрөтөт да. Азырати Айша разияллаху таала анхага үйрөткөн, анан Азырати Айша разияллаху анха аркылуу бизге жеткен. Дуанын башында эле Алла Таалага: «Аллахума иннака афуун», эй Алла, сен күнөөкөрлөрдү кечирүүчүсүң, сен өтө күнөөлөрдү кечиресиң, эй Алла, сен беришиндик кылуучусуң, анан ушул беришиндикти, ушул кечиришти сен жакшы көрөсүң. Сен менин пенделерим мага кайрылып, өз күнөөлөрү үчүн менден кечирим сурашсын деп сен каалайсың. Мына мен келдим, мени кечиргин. Башталгыч сөздөр. Аллахума иннака афуун каримун тухиббул афва. Мына ушул сөздөр Алла Таалага болгон мактоосу. Намазды баштаганыбызда ошо Аллага мактоо аркылуу айтабыз. Андан кийин өз максат мүддөбүздү анын алдына коебуз. Ушул жерде дагы ушундай Азыраты Айша разияллаху таала анха баштайт: «Эй Алла, сен кечирүүчүсүң, менде толтура айып кемчиликтерим бар, күнөөлөрүм бар, сен кечиргин». Жалпысынан дагы дүйнөдө адам, улуу адамдардын сарайлары бар, ак үйлөр, сарайлар. Ошол жерде адамдар, жөнөкөй адамдар өзүнүн максат мүддөсү үчүн барышат. Анда ушул ыкманы тутушат да алар дагы. Ошол адамды: «Сиз улуу адамсыз, сиз өтө адеп ахлактуусуз», — деп, «Сиз өтө жоомарт адамсыз», — деп. Мына ушундай эмелерди, ушул эле ыкманы Азыраты Айша разияллаху анха Аллага карата колдонгон. Анан өтө даанышмандуулук менен Алла Таалага мактоо аркылуу айта баштайт. Анан ошол жерде Алла Тааланын кечиримдүү экендигин көрсөтүп, ошого ишарат кылып: «Сен кечирүүчү болсоң, мен да кечирим үчүн мына алдыңа келдим, ошо кечиримдүүлүктү тилеп алдыңа келдим». Урматтуу бир туугандар, эгер чындыгында Рамазан айында ушул көз ирмем, ушул саат бизге насип этсе, ошол Лайлатул Кадр деген, анда Рамазан айы бүткөндөн кийин биз сыймыктануу менен «Алла Таала ушул саатты бизге насип этти» деп, ушул менен сыймыктанса болот да. Себеби Алла Таала ар бир кут береке анын колунда. Ага жетишүү үчүн, аны ээлеш үчүн адам дуанын ушундай ыкмасын, ушундай жол жобосун тандаш керек да. Алла Тааланын сапаттарын эсине алып, тилиге алып, мисалы, Ар Рахман, Ар Рахим, Карим, Я Раззак, Я Басир. Алла Тааланын Курани Каримде аябай көп сапаттар, сыпаттуу аттар бар. Ошолорду эгер айтып, Алла Таалага дуа кылсак, анда ошол дуа ишенимдүү тарызда ал кабыл болот да. Бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат, бул дагы бизге сүйүнчү бир куш кабар. Алла Таала айтат: качан адам өзүн аябай кичи пейил деп, өзүнүн кичинекей деп көрсөтүп, өзүнүн өтө эле карапайым бир кичинекей адам деп, Кудайдын алдына барып, өзүнүн колдорун көтөрүп, ага дуа кылса, ага өзүнүн максат мүддөсүн койсо, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала өтө абийирдүү Кудай. Ал ошол ага кайрылып кол көтөргөн адамдын ошо көтөрүлгөн колдорун куру кайтаруудан уялат, ар деп билет. «Пендем мага кайрылгандан кийин мен аны куру кайтарбайм», — дейт. Албетте, анын дуасын кабыл кылат. Ошол үчүн Лайлатул Кадр же Кадыр түн деген эмне? Ал адамдардын ошол жомок сыяктуу бир оюндагы нерсе эмес. Бул деген адам бир ай үзгүлтүксүз, кечкисинде дагы, күндүз дагы бир эле максат менен: «Менин Жаратканым мага ыраазы болсун, анан мен ага кайрылып жаткан, андан тилеп жаткан баардык дубаларымды кабыл кылсын» деп, ушундай күнү түнү аракет кылып атат. Ар кандай ибадаттарды, орозо, зикет, мал мүлктү Алла жолунда сарптап атат, анан нафыл намаздар, кайыр садака, бир топ жакшылыктар бар. Качан ушуларды белек катары Алла Таалага сунуштап, Алла Таалага берип, анан ошондой колдорун көтөрсө, анда ал адамдын дубасы албетте кабыл болот. Анан анын дубасы кабыл болсо, ушул эле саат, ушул эле көз ирмем ал адам үчүн Лайлатул Кадр же Кадыр түн деп эсептелинет. Алла Таала баардыгыбызга ушул чыныгы Лайлатул Кадр, чыныгы Кадыр түндү Алла Таала баардыгыбызга насип этсин. Биз кылган дубаларыбызды Алла Таала кабыл кылсын. Анан бул Рамазан айы бизге ар жактан кайырлуу, кут берекелүү болсун. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.